Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 22 октябрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар көргөзүп беребиз. 5 мүнөт мурун бул жакты көргөздүк, туугандар. Экинчи бөлүк, бул бетти тартып көргөзөбүз. Биз менен болуп туруңуздар. Каналда жаңы болуп жатсаңыз, өйдө карап турган бармакчаны басып, монтип катталып кетиңиз. Анда эмесе баштайбыз. Партнердо доллар 83, евро 82, рубль 325. Айкүр доллар 83, евро 81 сом 80 тыйын, рубль 326. Инвест, туугандар, доллар 83, евро 82, рубль 326. Код плюс доллар 83, евро 81 сом 70 тыйын, рубль 326. Профит доллар 83, евро 82 сом 20 тыйын, рубль 325. Фунт 86 сом, сатуу 95 сом. Анын жанында эле Жетиген Ико акча алмаштыруу жайында доллар 83, евро 82 сом 10 тыйын, рубль 305. Жетиген трейд доллар 83, евро 82, рубль 325, 1 сом 32 жарым тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер.